Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер, Базар ааламы каналынын катталуучулары! Караңыздар, ушул экрандагы козу кочкорлор сатылат, достор. Бул жерде жети баш арашан породасындагы козу кочкорлор. Башта бир четтен баштап көргөзөбүз, достор. Сиздер шашылбай видеонун акырына чейин көрүп, видео жакса, лайк басып, суроолорду комментарийде калтырасыздар. Мен бир четтен тартып көргөзө берейин, достор. Так, булардын куйругунан баштап көргөзөйүн. Моундай болгон стоячий куйрук, зеркальный болгон, мондай порода арашан линия бар, достор, булардын. Так, могу жүндөрү бир аз кирирээк экен, могу кичине таза экен. Цветтерине караңыздар, өтө сындуу кочкорлор. Могу уруктука, достор. Мордаларын караңыздар, могу тумшуктар, могу буттарын, жүндөрүн караңыздар, таптаза. Куйрук ол узун болгон кочкорлор экен булар. Уруктука өтө сонун жарайт. Могу монусу узун экен, лимузин. Так, булардын пока кличкасы жок дейм. Мондай болгон куйруктарды караңыздар, мощный болгон, буттары жоон жоон экен. Так, азыр эми буларды бир четтен кармап, бойлорун кулак четтен тартып көргөзөбүз, достор. Так, муну караңыздар, мордасы вообще күчтүү кочкорлор экен мондай болгон. Мына, муну караңыздар. Так, мына жерден кармайбыз. Могу горбоносый болгон кочкор экен. Муну карасаңыздар, чоңойсо кандай кочкор болот, билбейм. Белдерин караңыздар, узун. Биз азыр четтен тартып туруп көргөзөбүз, полный рулеткада өлчөп. Келиңиз, муну бериңиз мага. Так, мындай болгон жерге тийгиздиңизби? Мына жактан көргөзөйүн. А жерге тийип турат. Так, 84, 85 бой. Так, кулагы 20, кулактар 20. Мына шашылбай көргөзгөн, 20. Мордасы, кулагы, мурду ошо коңкойгон го мына. Мына белди караңыздар, узундугу 25. 125 метр, 25 экен мынакей, мындай болгон. Так, сразу эле баасын айтып кетиңиз эми булардын, я, байке. 45тен деп атам. 45тен, э? Бул канча айлык козу эми? 7 айлык козулар. 7 айлык козулар экен. Мына 45тен сурап, кеми барбы, жокпу? Линиясы бар. Келгенде сүйлөшөбүз анын немесин. Линиясы бар экен. Доставкасы болсо уюштурулат эми болот. Доставка бар, э? Сүйлөшөбүз аны. Жакшы. Салып жиберсек. Салып жибергиле десеңер, салып жиберет экен. Мынакей, бул биринчи болду кочкор. Азыр дагы алты баш бар. Так, бул экинчи кочкор. Мына горбонос экен бул дагы, мондай болгон. Мына бул канча айлык козу кочкор? Бул дагы 7 айлык. Бул дагы 7 айлык, э? Баары эле бир эмеде, 1 жаштагы козулар. Куйрукту караңыздар, мондай болгон, зеркальный разрез бар, стоячий куйрук, узундугу узун. Мына белди караңыздар, бул да 7 айлык. Келиңиз, боюн өлчөйүкчү сразу. Мондай мына жерде турат. Так, ой, мынакей. Так, бул 86, 86. Так, кулагын. Так, кыска кармаңыз, кыска. Карма керек. Так, мондай болгон 20, 21 минус плюс. Мынакей, 20, 20 болот, 20. Бияка коебуз. Кулагы минус плюс 20, 21 экен. Так, мондай болгон. 27. 26. Жок, 116. 116. 1.16. Мына. Диңкилдеп секирип турат. Так, бул деген үчүнчү кочкор болду. Мына. Үчүнчүсү. Бул да 7 айлык да. Бул да 7 Онун айлык. Узундугуну караңыздар, достор. Лимузин. Горбоносый. Куйрук, ача куйрук. Ача куйрук, горбонос. Кыл жүндүү. Куйругуну караңыздар мына. Ача куйрук, разрез бар, стоячий. Буттары жоон келген узун козу кочкор. Давай боюн өлчөйүк эми. Жерге тийди. Болгондо, так, бул 90 экен. Кичине басыңыз. 90. Так, бул да 7 айлык да, э? Бул да 7 айлык. Бул да 7 айлык козу кочкор. Так, мунун узун 19 экен кулагы. Так. Параметр узундугу. Так, 1.30 метр 30. Эң узуну ушул экен, э? Мынакей, достор. Доставка бар. Бар, уюштурабыз. Уюштурабыз дейт мына. Каяк болбосун. Бунун да баардын баасы бирдей эле да. Баалары бирдей эле. Кеми бар. Достор, кеми бар дейт мына. Ондогон козу кочкор. Так, мынакей. Төртүнчүсү, достор. Төртүнчүсү бол ушундай кочкор, бул дагы караңыздар. Горбоносый. Цвет жүндөрдү караңыздар, мондай болгон. Бул да 7 айлык, достор. Куйрук. Разрез бар. Стоячий. Так, бул да 7 айлык, э? Баасы ошондой. Теңиз боюн өлчөйүк сразу. Бул кочкорлор мага жакты. Мен өзүм эле ала турган окшойт. Кичине арзаныраак кылып берсеңиз. Так. 86. 86 бой. Так, мына кулагы мондай болгон 19. Бул да кулагы 19. Так. 1.30. Мынакей. 1.30. Так, бул секрет го бул. Козу кочкор мондай болгон. Так, караңыздар. Куйругу красивый экен да мунуку. Мондай болгон. Стоячий. Кийиктей секирет. Так, жөн турабы? Так, мына бой. 83, 82. Мына 82 экен бул. Так, бул да 7 айлык да? Бул да 7 айлык. Бул да 7 ай. Кулагы болсо 19, 18 минус плюс мына. 19, 18 минус плюс. Ушундай болгон козу кочкор. Так, метр 15, почти 20. Мынакей. Мунун башы, мордасы. Горбонос, вот буттарына караңыздар. Кой жиберебиз, болду. Так, мынакей, достор, алтынчысы бул. Алтынчы козу кочкор, бул да 7 айлык. Ондогон жүн, ол горбоносый. Кулактарын караңыздар, шалпаң кулак. Так, узундугу, бул куйрукту көрүңүздөр. Разрез бар, зеркальный. И түз турат, стоячий деп коелу. Орусча айтканда, эми келиңиз, боюн. Так, бул түзөп турсун. Так. Мындай болгон козу кочкор. Так, 86, 85. Мынакей. 86, 85 бой. Минус плюс. Так. 20. 20,5, 21, 20. Минус плюс. Кулак. Так, мына бою узуну 135 экен бул. Узун экен бул. Ол лимузин десем болот. Так, мына жетинчи кочкор. Бул кичине жоошураак экен. Келиңиз, боюн өлчөйүк сразу. Боюн өлчөп көргөзөйүк сразу. Так, мынакей жерге тийди. Мындай болгон. Так, метр, жок, метр дейм, 83. 83 минус плюс. Метрди көргөндө эле метр деп жүрөм го. Жакын кулагы узун экен, а, шалпаң кулагы. 21. 21 экен, мына. Караңыздар. Кулагы чоң экен. Цвети башкача экен, мощный. Светлый. Так, мына. Метр 23. Так, бул да 7 айлыгы. Бул да 7 айлык. Ошо баары бир десе. 45 миңден, достор. Кеми бар. Онда болгон доставкасын уюштурабыз дейт. Экранга ээсинин номерин калтырам, достор. Чалып, сурап, соода кыла бересиздер. Могу горбоносый могу аягы жакты. Бул козулар жакты го мага. Булар эми төшүнө караңыздар. Так, мына. Мындай болгон өлчөйүк, мына. Широкий. Жакшы. Достор, видеону аяктайбыз. Только лайкты басып туруп, колдоп туруңуздар. Жакындар менен бөлүшүп.